Ал эми Ош шаарында болсо айт намазы борбордук аянтта уюштурулду. Намазга жыгылуу үчүн тургундар эртең мененки 7:00 тарта келе баштады. 30 күндүк орозодон соң окула турган айт намаз миңдеген адамдын катышуусунда өттү. Ал эми калаа тургундарынын кээ бир жакындары менен майрамдасса, айрымдары соо үчүн элдин көңүлүн алууга аракет кылышты. Ош шаарынын борбордук аянты элге жыктолду. Отурарга орун жок. Кары жаш дебей намаз окуу үчүн келишкен. Эл менен чогуу намазга жыгылуу үчүн келген Ош шаарынын жана Ош облусунун жетекчилери элди айт майрамы менен куттукташты. Андан соң саат 7:30 айт намазы башталды. Эки ракет намаз аяктан соң мындагылар бирин бири жылуу куттуктап алек алышып жатышты. Бүгүнкү күн ушундай бир күн, ата эненин кабырын зыярат кылып, Куран окуп, дуа кыла турган күн. Бүгүнкү күн ушундай бир күн, бүтүн ооруп сыркап жаткан кедей кембагал мусапырлардын алдынан кабарала турган күн. Бүгүнкү күн туугандар туугандашып отуруп, татынакай таттуудаш турганда даамсызып тилек кыла турган күн. Нурымбетовтордун үй бүлөсүндө айт байрамы унутта калбайт. Жакын туугандар бир дасторконго чогулуп даамсызышат. Бүгүн да бул жөрөлгө унутта калбады. Өзүн өзү урматтаган, сыйлаган ар бир үй бүлө ушу майрам күндөрү балдарын куттуктап, уулдары кыздары ата энелерин куттуктап, жакшы ой тилектерин айтып, дасторкон жайып, жыт чыгарып, атайын Куран окуп өткөндөргө жакшы тилектерди, жакшы ушу каалоолорду билдирип турат да. Биздин үй бүлөдө жыл сайын ушул өзүбүзгө традиция болуп калган. Бул калаадагы Лермонтов көчөсү. Кошуналар айт майрамына карата көчөнүн баш этегине чейин шаар менен кооздоп чыгышкан. 20 ашык үй бүлө майрамды салттары менен тосуп алат. Мана бул жылдагы бир күн мурун кошуналар баарыбыз чогулуп балдарыбыздын көңүлүн көтөрөлү деп көчөнү жасап чыктык. Биз жылда ушундай кылабыз. Кошуналар көпчүлүк учурда майрамды чогуу тособуз. Бул биздин достугубуздун белгиси. Майрамга карата сооп иштерди унутта калтырбагандар да болду. Атайын акциянын алкагында ыктыярчылар жүргүнчүлөрдү айткан жерине акысыз ташып жатышты. Эртеден кечке 10 жакын жеңил унаа жана 2 маршруттук такси шаар ичинде элге кызмат кылды. Авазбек Айтиев, Жылдызбек Болотбеков, Коомдук Биринчи канал, Ош шаары.